Ардактуу көрүүчүлөр, 10 ноябрдан 21 ноябрга чейин ушул Сейтек балдар борборунда жалпы аймактардан келген, областтардан келген хореографтар, музыка мугалимдери кыргыз бийин жайылтуу жана ошондой эле кыргыз бийин даңазалоо максатында мастер-класска катышып жатат. Бүгүнкү өтүп жаткан мастер-класс аларга кандай жыйынтык берет жана ошондой эле кандай өтүп жатканын сиздер менен биргеликте көрсөк. Биздин бийчи кыздарыбыз, бийчи эжелерибиз жакшы үйрөнүп кеттүүгө аракет кылып атышат. Биз аябай ыраазы болуп, кечикпегенге аракет кылып, өз убагында келип, өзүбүздү дагы жана мамлекетти да уят кылбаганга аракет кылып атабыз. Жана активный катышып атабыз. Ар бир нерсенин өзүнүн тартибине жана талабына жооп бергенде активный болуп атабыз. Баарыбызга жагып, бияктын аурасы да абдан жакшы экен. Келгенге жараша бир нерсени билип кетүүгө далалат кылып, өзүбүз жардам сурап, биз биримдиктүү болуп иштеп жатабыз. Биздин кабыл алган эжейлер жана агайлар абдан жакшы экен. Аябай жакшы бизге мамилеси түз жана жакшы жактарын көрсөтүп, биз билбеген нерселердин баарын бизге ыңгайлаштырып, өзүбүздүн акылыбызга жана чеберчилигибизге жараша байланыштырып берип атат. Ар бир мугалим өзүнүн кесибинен аябай чоң бир мастер экен. Мен ойлойм, бардык эле мугалимдер өздөрүнө жугумдуу, жакшы тажрыйбаларды алып атышат деп ойлойм. Андан сырткары биз 2 жума бою бири-бирибиз менен тажрыйба алмашып атабыз. Бул жерден алган билимдерибиз менен балдарга жаңыча профессионалдуу билимдерди дагы да берип, бий тармагында балдардын чыгармачылыгын өнүктүрүү жаатында чоң иш аракеттерди жүргүзө аларыбызга ишенип турамын. Өзгөчө ушул Сейтек борборунун эмгек жамаатына чоң ыраазычылык билдирем. Анткени бул жерден биз Кыргыз Республикасындагы эмгек сиңирген менмин деген профессионалдардан билим алып жаткандыгыбыз бизге эң чоң плюс болуп жатат десем болот. Мен 42 жылдан бери балдарга музыка сабагынан, хор сабагынан, бий сабагынан, кум сабактарынан берип келатам. Быйылкы жылы ушу Сейтекке борборуна как раз ушу билимди жогорулатуу боюнча келип калдым. Мага өтө жакты. Анткени мен буга чейин келбептирмин. Ар ким өзүбүз мектептерден өзүбүздүн чыгармачылыгыбыз менен иштеп, балдарга өзүбүздүн болгон өнөрлөрүбүздү тартуулап балдарга үйрөтүп келиптирбиз да. Бизенен уже үйрөнүп баргандан кийин мен ойлоп атам, өтө жеңил болот окшойт депчи. Биз бияк жактан классика боюнча да үйрөндүк, балет, ошол эки жерден көркөм өнөр боюнча, анан национал кыргыз бийлери боюнча көп жанр жагынан көбүрөөк билим алдык. Бүгүн бизде 65 мугалим катышып жатат. Ар түрдүү региондордон келген Ош, Нарын, Жалал-Абад, Каракол, Лейлек. Бул мугалимдер бий боюнча бир жылда 2 жолу келишет. Бий боюнча, хореография боюнча Сейтек борбору дайыма курс өткөзөт. Бийлердин түрлөрүн өтүшөт. Сейтек борборунун мугалимдери ошо региондон келген мугалимдерге өзүнүн тажрыйбасын бөлүшүп, кандай методикаларды колдонот, ошолор боюнча мастер-класс көргөзүшөт. Алардын бирлеринен классикалык, балет боюнча, хореография, Индия, чечен бийлери түрлөрүн көрсөтүшөт. Түштөн кийин болсо мугалимдердин ар тараптан психологиялык жактардан сабак өтүшөт.
сүрөт тартышат, ушууга катышат, медитация өтөт, актерлук, чеберчилик боюнча дагы курстарга катышат. Булар окууну бүткөндөн кийин РПК менен бирликте сертификат берилет. Сейтек борборунан болсо ыраазычылык кат алышат. Анан эң акыркы 21 ноябрь күнү өзүлөрү 10 күндүн ичинде эмнелер дүрөндү, ошо боюнча өзүлөрү концерт коюп бий көрсөтүшөт. Ардактуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр көргөндөй бүгүн ушул жерден билим алып жаткан, тажрыйба топтоп жаткан жалпы өлкөдөн келген хореографтар, мугалимдер мына ушул ыкмаларды, ушул жерден алган сабактарын келечекте өздөрү окутуп жаткан окуучулар менен терең бөлүшөт.